Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 12 июль 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген ХБКда жайгашкан мына ушул Элит Строй курулуш компаниясы куруп жаткан новостройка домдон экинчи кабаттан сатыла турган бир бөлмөлүү ПСО квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Өтө арзан баага коюлду, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Бул сатылуучу бир бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Баасы өтө жакшы баага коюлду. Анан эң эле жакшы жери, экинчи эле кабатта жайгашкан. Биринчи кабаты торговый центр, мындай бизнес помещение болот, а сатылуучу квартирабыз экинчи эле кабатта жайгашкан. Мен турган жер бул ХБК. Мына ушундай Элит Строй курулуш компаниясы куруп жаткан новостройка дом жайгашкан, көп эле блоктон турат. А сатылуучу жанагы бир бөлмөлүү квартирабыз болсо мына ушул В блогунда, туугандар. Азыркы учурда кызуу иш жүрүп жаткан кези. Сатылуучу квартирабыз ушул В блоктун биринчи подъездинде, мына экинчи кабатында, туугандар. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, ХБКда жайгашкан жанагы Кудайберди запчасть базарын билесиздер. Ошол запчасть базардын эле артына машинаңыздар менен жүрүп келсеңиздер, ушул домду көрө аласыздар. Анан дагы бир жолу бар. ХБК тарапта жайгашкан жанагы гипермаркет Фрунзаны билесиздер, жанында два прораба бар. Ошонун артына дагы жүрүп өтүп келсеңиздер, ушул домду көрө аласыздар. Локациясы өтө сонун, туугандар. ХБКда жайгашкан. Азыр бул жерде көп эле блок курулуп атат. Мына көрүп атасыздарбы, бышкан кирпич менен тургузулган мындай коробка дом болот экен, квартал болуп өзүнчө. Анан бул жактарга дагы котловандар казылып, ал жака дагы секин секин түшөт. Кудай буюрса, өзүнчө бир чоң квартал болот, кудай буюрса. Андыктан ала турган болсоңуздар, өкүнбөйсүздөр. Ошол Кудайберди запчасть базарынын эле артында жайгашкан. Бул жакта гипермаркет Фрунзе, ошол жактан дагы жүрүп келсеңиздер болот. Локациясы өтө сонун. Так, мына А блок болуп калат экен. Бул уже бүткөрүлүптүр. Азыркы учурда мына В блокко басым жасап атат экен, туугандар. Ушул жылдын аягы тапшырылып калышы дагы мүмкүн экен. Жакшы иштеп атат экен азыркы учурда. Анан болбосо 2025 жылы, кудай буюрса, точно тапшырылат экен. Азыр мага ээси түшүндүрүп, бүт баардык информацияны берди. Негизи дом 12 кабаттан турат. Анан мына домдун алдын көрүп атасыздар. Мына жактан кирсеңиздер болот. Бул домдун алдына, кудай буюрса, детский площадка, скамейка, прожектор, бүт баардыгы жасалат. Анан бул детский площадканын ылдый тарабы подземный паркинг болот экен, туугандар. Эки тараптан кирип чыгып турсаңыздар болот. Ылдый тарабы паркинг, а өйдө тарабы детский площадка болот, туугандар. Мына ушул В блокто биринчи подъездде, экинчи кабатта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Бир бөлмөлүү квартира, туугандар. Жалпы аянты болсо 40,03 квадрат метр. Негизи аянты деле жакшы экен. А баасы болсо, туугандар, баарыңыздарга кызык болуп атат. Баасы болсо 550 доллардан бааланды ар бир квадрат метри. Өтө сонун баа, туугандар. Анан эгерде башка строй компаниядан ала турган болсоңуздар, билесиздер, котловандан ала турган болсоңуздар, 550 доллардан эсептелинет. А бул жерде уже дом кийинки жылы тапшырылат. Ушуну дагы эске алып коюңуздар. Баасы сонун баага коюлду. Анан ээси деле айтып атат, 550 доллар ар бир квадрат метри. Анан дагы жакшы кеми болот экен, эгерде ала турган реальный адам болсо. Анан эмнеге сатып атат экен деп баарыңыздарга эле кызык болот. Сөздүн ачыгы, бул жерде ээси Бишкектен үй алыптыр. Ошол жака толук сумманы төлөш керек экен, ошол себептен сатыкка коюптур, туугандар. Кийинки жылы точно, кудай буюрса, тапшырылат экен. Эми албетте эле өзүңүздөр кийин келесиздер, көрөсүздөр, ээси менен дагы сүйлөшүп, толук маалымат аласыздар. Бирок нак акчага сатылат. Кийинки жылы толук бүткөрүлөт. Жалпы аянтын айттым, 40,03 квадрат метр. Баардык условиялар эле болот, албетте эле баардыгы киргизилет. Документтери деле так. Ээси айтып атат, договору бар, мындай айтканда. Эми ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Чалыңыздар, келиңиздер, көрүңүздөр. Ушундай жакшы баага коюлган сатылуучу бир бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар, туугандар.